Nurbek Çokubayev'in ardı rayonundaki Canbulak kayının mal canlı fermerlerinin biri. Uşundan ulan bu, cazdın birinci gündörünün tartıyla paydalanısındaki 3 hektar yerin nımdan gem kılvoğunu dallattın cesada. Anca da burcoluk kandığan toyutu başlara satkandı koy, özündeki canlıklarına öp çap geçiyordan. Bayağı ötkönlükü yılga kadar savaştırmalı, bu ilgisine düşüm asırak, ırtır gövrük balgın. Жакшы эми ушуга деле шүгүр кылалык. Буга чейин канча гектар негизи жериңиз канча гектар өсүп көчүлдү? 3 гектар жер. 3 гектар жерден өткөн жылы 950 болуп алгам. А быйыл ошондон асырак болуп турат. Эми престелгенде дагы көрө жатабыз канча болот. Асырак болуп калабы. Быйыл табиятын жогорудай тескелинде кабылышкан элетиктердин бактарына чекимдердин bir gezegdeyi tartıştığı baykalbayt. Anca mınca gentikte Qoŋuşlaş Atbaşı rayonunun mekanizatorları toluklaşıp, önöktükte işçidir. Güyücü, maylaucu maylar murdatan ile belendirgendikten teknikalarda erteden geçke tınım jok. Maselen, çöp tangaktağı içimden gerdeşlerine kısmat kösötkön Nurbek Abdurahmanovun aytımda gezege turgandar kıyla kıskargan. Birok barsı toyuttun azdığına uşayman. Jıldan jılgıl azayıp atat, negedir? Былтыр мындан жакшырак болчу, андан мурунку мындан жакшырак болчу жылык эле дейм атпайбы. Былтыркыдан теңи жок. Былтыр деген 1,5 000 болуп алган жерден быйыл 750 болуп чыгып калды. Башты теңи жок да. Ошон жылга сатылчу да анан быйыл сатылбай калды. Өзү сүттөн ашпайт. Эске салсак, үстүздөгү жылы Теңиртоо аймагында 75 000 гектар жерге тоют өсүмдүктөрү эгилген. Бүгүнкү тең жарымдагы чөптөр чабылып, түшүмдүүлүгү купулга толо бербейт. Айыл чарба иштеринин пикирлеринде мында климаттагы өзгөрүүлөр, тагыраагы жаз мезгилинин алдыганча салкын болуп, мөңгү суулары кечеңдесе, жайкысын күн кескин ысып, кургакчылык өз үстөмдүгүн жүргүздү. Демек, баардык аракет аңызда бир талда чөптү калтырбоого жасалышы курч турууда. Фермерлерге кайрылып кетет элек, ошо тоютту кышкыга малдын санына жараша жакшылап эсеп чотун жүргүзүп, ошого жараша тоютту топтоп, камдап жыйып алса да, азыркы күндө сыртка сатуу, башка жакка жөнөтүү деген маселелер ушул нерселер көтөрүлбөш керек деген ойдобуз да. Учурда Нарын облусунда чөптүн бир болсу 280-300 сомдун тегерегинде. Эгер аны сатбагандар өтө эле аз экеттерин жана тоютка муктаждык 100 кыш айларында өсөөрүн эске алсак, ага баалардын кыйла жогорулары күтүлбөй койбойт. Бөлөкбай Шеримбеков, Тилек Муталипов, ЛТР, Нарын.